Ассалому алейкум, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Силерге бүгүн элита арашан козулар, ургачы, анан эки эркек козу, бир кой тартуулайбыз сатууга. Бул жерден могу кара козу кошулбайт, бул сатылды. Ама жерде үч сизый бар, эки сизый 10 айлык козу, 10,5 ай болуп калды, кулагы 20 плюс, могу экөө алдыда турган. Мына могу кызыл бери карап атат, мына ушул кызыл койдун кулагы 21 плюс, 21,5, козу тиш. Анын 150 000 сурап атам. А могу актарга, үч сизый альбиносторго 90 миңден сурап атам. А эки козу кочкордун ал эми эки кочкордун могу карап турган, мына чипированный, 4,5 ай, документи бар, плем картасы, шарпейдин линиясы. Нары жактагы төрт түш кой, кулагы 21 плюс. Сизыйлардын үчөөнүн баасы бир, 90 000 сурап атам. Ар жакта кызыл козуну ушу 150 000 сурап атам. Анан могу кочкорду 130 000 сурап атам, 4 айлык чипированный, 4,5 айлык, плем картасы. Могу артындагы брабус деген кочкордун баласы, графтын линиясы болуп калат, 3,5 айлык. Мунун баасын деле 150 сурап атам. Эгер кимге кызык болсо, ушу описанияга номерди калтырам. Алам деген кишилер болсо, если дүңүнө сүйлөшсөк, дүңүнө баарын эле, карадан башкасын, мына козу, кочкор дебей, баарын ылдыйраак кылып беребиз, жакшы эле түшүп беребиз. Мына куйруктарын көрүңүздөр айланып, баардыгы тике, разрез. Эки кочкор, төрт ургачы болуп калат, туугандар. Кана, мага карачы, альбинос, альбинос, караңыздарчы, горбонос, кулак жатыштары аябай сонун, сулуулугу. Ушулардын эки козу, сизый козуга көп көп кардарлар келди, бөлөк сат деп. Анан мен бөлөк саткан жокмун, көрүк сатсам мага жакшы. Мен жарымын сатып берип, бир экөөнү алып калганда мага анын кызыгы жок. Булар бири бирине көнгөн, бир короодо жүргөн, ошого баары бир сатылса дейм да дүңүнө. Ошол, туугандар, кой кунагым, ким альбинос багам дегендер болсо, мына чогуу ушул төрт ургачыны чогуу алып, эки кочкорду, экөөнүн каны эки бөлөк, бирөө шарпей линия, бирөө брабус, графтык болуп калат. Запасной кочкор кылып алсаңыздар болот. А төрт ургачыны кудай буйруса бир 3-4 айдан кийин кочкор койсоңуздар болот. Мына караңыздар, ошон үчүн көбүрөөк тартканга аракет кылам. Баардык жагын байкап көрүп, жактырып дегендей. Сен барып сала берет окшойсуң, э? Наркы биринчи акурга чөп салганыңа төр жактагысына силос сал, эки чара. Беркисине жем сал, анан сырттагыга чөп салып коесуң. Болбосо эшикти ач, азыр айдап барам. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Мындай жөтөлчү эмес, көккө чыккандан кийин кылгырт пайда болду го дейм, албем берип коесуздар. Мына, куйруктарын жакшы байкаңыздар. Өздөрү да аябай сонун токтоп туруп берди. Ушундай да пайдаланып, тартып алайын.